Narın şarı denizden gelinen 2050 metr büyüklükte alemi Borborus Bişkek şarından 310 çakırım aralıkta jaygaşkan. 16 sentyabr Narın gününe karata şardın bardık aymaktarında mayramdık işçaralar ötüdü. Bugün Narın şarına 149 yıl doldu. Alemi uşul ele Narın şarının sporttuk ayançasında özünüzdör görüp turganday saltanattuu işçara ötüdü. Narın şaarının yubileyin oturlap köptögön майрамдык iş-çaralar uyuşturuldu. El aralık Üsait uyumu tarafından Narın jergesinde Nukra festivali bolup öttü. Майрамдык iş-çaraga jergilüktü turgundardan tartıp, Narınga gelgen turistler daha katıştı. Bu iş-çaranın açılış azemi teatraştırılgan oyun-zoq programma menen başталды. Narın şaarın bar bol. Bar bol Narın şaarın. Bar bol. Narın şaarıбыздын карт тарыхы бар. Ошол 149 жыл болуп тур бүгүн. Анан эми ошол жерлерде эң биринчи биз ушул элге бир жакшынакай майрам тартуулап берели деп ушул ар бир чөлкөмдө ушундай майрамдык маанайлар жүрүп атат. Анан ушуну менен бирге эле Нукра фест деп биринчи жолу эл аралык фестиваль өткөрүп атабыз. Көздүн жоосун алган кооз боз үйлөр майрамдын көркүн ачып турду. Мындай деңгээлдеги салтанаттар боз үйсүз өтпөйт дейт Бурулкан Төлөгөнова. Себеби боз үй кылымдар бою сакталып келген кыргыздын коломтосу эч качан унутта калбашы керек экенин белгилеп, ушул фестивалга келген конокторго көргөзмө катары беш боз үй жасап келген. Бул боз үйлөрдү жасоодо көптөгөн эмгектер жумшалды дейт Чевер апа. Кыйынчылык менен жасалат. Бир боз үйдү ошо аялдар менен кышында жанагы чийлерин, андай мындай майда чүйрөсүн жасап чыгасың, жайында кийиштерин жасайсың. Ошондо бир курук жылда бир жылда ошо бала аялдар менен биргелешип ошо бир боз үйдү даярдап чыгабыз бала чака менен. Салтанаттын көркү болгон салбуурун оюну майрамга өзгөчө шан кошту. Бала кезинен бери бүркүт таптап тайган салып келген Аманбек Исмаилов оймок бүркүтүн ала келген. Оймогун былтыркы көчмөндөр оюнуна катышып байгелүү орунга татыган дейт мүнөшкөр. Бул бүркүт 6 жыл болду. Эки барчын көчмөндөр оюнуна курама Кыргызстандын оюнуна курама бүркүтчүлөрдүн оюнунда ойногон. Алыш айынан болот. Эки жолку чемпион 6 жашта. Ошол ушу бүркүт бакканыбызды ушул жаштарыбызда үйрөнсө нарындыктар дагы көлүктөрдө туристтерден тартып. Нукура фестивалинин максаты кыргыздын улуттук тамактарын даңазалоо менен бирге Нарын областына чет жактан келген коноктордун санын көбөйтүү болуп саналат. Ал эми сырттан келген коноктор биздин улуттук тамак аштар кандай даярдалышына өздөрү күбө болуп жатышты. Нарында жүргөнүмө 4 күн болду. Ал эми Кыргызстанга бир ай мурун келгем. Өзүм Франциядан болом. Ал эми Кыргызстан жөнүндө айта турган болсок, жаратылышы аябай кооз, абасы таза, элдери меймандос экен. Мени бул нерсе абдан кубандырды. Биздин максатыбыз жыл сайын өтүп турган деген максат бар Нукра фестивалы. Анан мисалы үчүн ар бир Кыргызстандын ар кандай областында өзүнүн как бы неме фокусу бар да. Анан Нарынга келгенде Нарын эмнеси менен айырмаланат дегенде ушу нукуралыгы менен айырмаланат деп ойлойбуз. Ошон үчүн ошолорду көрсөтүп алар менен бөлүшкүбүз келген да. Жыл сайын ушу Нарын шаарында өтсө деп ойлогонбуз да. Кыргыздын улуттук тамагы ар бир областта ар кандай бааланса, ал эми дал ушул Нарын шаарында чучукту даңазалап бүгүнкү майрамга көргөзмө катары койгон экен. Бул бүтүн чучук 12 метрди түзсө, ал эми бири бирине уланып жасалган чучук 16 метрди түзөт. Белгилей кетсек, чучук жылкынын ичегинен жасалып, кыргыздын улуттук сыйлуу тамагы болуп эсептелинет. Чучуктун дарычылыгы да бар да. Жана көбүнчө бронхитке ушул чучук аябай дары деп жүрөт. Ошон үчүн биз ата бабалар чучукту колдонуп ошону өзүнүн дарычылыгына да анан сыйлуу конокторго ушундай эмелердин баарын колдонуп келген да. Салтанатта атайын көргөзмө жарманке уюштурулду. Ага ууз чевер апалар үй тиричиликте колдоно турган шырдак жана кийиздерди эл алдында жасап көрсөтүштү. Мындай жогорку деңгээлдеги маданий иш чаралардын ар бир областтарга өткөрүп туруу мамлекетибизге көптөгөн туристтерди тартуу менен бирге экономикабызга чоң пайда алып келет дейт уюштуруучулар. Шаар өнүгүшчү
үчүн, кала өнүгүш үчүн бул бюджетти толтуруу керек. Мындай майрамдардын жыл сайын өткөрүлүп турушу туристтердин көп келишине шарт түзөт. Жергиликтүү бийлик Нарын шаарынын 150 жылдыгын жогорку деңгээлде өткөрүүгө азыртадан кам көрүлө баштаган белгилешти. Мына ошентип Нарын шаарынын 149 жылдыгына арналган майрамдык иш-чара согуна чыгып жатат. Бул иш-чарада кыргыздын каада салтын кармаган, даңазалаган кыз узатуу, куда тосу сыяктуу салттар көргөзүлүп, ар кандай оюндар менен коштолду. Ал эми бул тарапта Юсайит уюштурган тамак аштардын көргөзмөсү болуп өттү. Татына Субанова, Азамат Жумаделов, Next TV күнүн темасы үчүн.